Бул баланын апасы сиз, э? Мен апасы болом, ооба. Мен баягы келип тартып кеткенде эжеңиз бар экен, сиз өзүңүз жок экенсиз. Ушу бир тууган эжем таштап кеткен, 1-2 саат карап турчу, мечитке барып келейин. Барсам, мечиттер жабык экен, киргизбей койду, карантинде киргизе албайбыз деп. Мечиттерге эмне, акча сураган баргансызбы? Ошо дарысына жетпегенден ошо урушуп кеткен өзүм да, үйдөн дагы кичине настроение болуп чыгып кетип, кыдырып келейин деп баргам жок. Эч жерде жок экен, ошол мечитке барып. Жардам сурап кимдерге кайрылдыңыз? Жардам сурап Минздравка кирдик, министрдин өзүнө кирди жолдошумчу. Тааныштан тааныш, айылдагылардан суранып атып, ошо министрдин өзүнө кирип, тетиги аппараттын фильтрин, эчтеке лишний сураган жокпуз, ушу аппараттын фильтрине жардам берип койгулачы, карантинде кыйналып атабыз десек, бизге кайра, билбейм, шылдың кылдыбы же кандай кылып койду, 196 сомдон могуну, мынакей, могу фильтрди 196 сомдон таап берип койду. Муну алмаштырбасак, могу ичи карайып кетет да, өпкө резко кетип калат. Мен муну бир күндө төрт беш жолдон алмаштырып турушубуз керек да бат. 194 канча? 196 сомдон таап берип койду ушу бирөө. Өзү канча турат бул? Бул өзү 100 рубльдан турат да Москвада. Анан биз деген Анан кандай кымбат таап берип коюптур го кайра. Эки эсе эле кымбат таап берип койду. Анан бизде биякта дагы бир кыз бар, ошо аппаратта жатат. Кыргызстан боюнча ошо экөөбүзбүз да аппаратта жатканчы. Анын мамасы ошо Москвадан алдырат да арзан кылыпчы. Анан 76 сомдон берет бизгечи. Ошондон алып атабыз мынакей азыр. Могулардын баары бүт одноразовый. 3-4 миң сомдон турат могу өзү эле. Бул аппарат жок болсо, бул бала канчага чейин дем ала алат өзү? Башында где-то бир 5 мүнөт эле ушундай болчу, азыр Кудайга шүгүр, жарым саат, бир саатка чейин. Аппараты жок өзү дем ала алабы? Жок, ичин сооп калат да, могу жерин сооп калат. Анан Кыйналып калат экен да, э? Кыйналып калат, анан кайра эле аппаратын салып коюп. Тамакты мурдунан коет экенсиңер, э? Зондунан тамак беребиз мынакей, оозунан иче албайт. Сүйлөп, жакшынакай чуркап жүргөн балам ушундай акыбалга түшүп калды. Эч кимге каалабайм ушундай. Бул азыр могу аппаратка зависимый экен да балаңызчы. Уже зависимый. Свет өчүп калса эмне болот? Бул зарядочный. Канчага жетет? Бул где-то бир 4,5 саатка жетет. Бирок могу увлажнители менен проблема да биздики. Бул увлажнитель менен кетет да. Бетиңизди көргөзбөй туруп алсаңыз. Увлажнитель менен кетет да булчу, анан бул муздак аба уруп калат да, эгерде свет өчүп калсачы. Азыр увлажнитель иштеген үчүн баягы жылуу уруп турат да, ошон үчүн монтип сууланышып кетет. Азыр бала сүйлөй албайбы, э? Жок, сүйлөй албайт. Мына июндун 20сында түшкөнбүз, жетелеп баргам өзүм баламды больницага. 3 күндүн ичинде колума салып берип коюшту ушундай. 2 жаш, 2 жашта да, э? Азыр 2,5 жашта. 2,5. Сүйлөп, мамалап эле чуркап жүргөм. Өткөндө мен тартып кеткенде сиз ошо эжеңиз бар болчу да, мен интернетке киргизгенмин могу видеонучу. Сиздин эл сомуңузду, золотая корона карточкаңызды киргизгенмин. Ооба, түшүп. Биз 10 000 сом таштап кеткенбиз. Ооба, бердик. Ошондон бери элден жардам канча сом түштү? Кудайга шүгүр, 80 000 общий түштү. 80 000, э? Азыр силерге 300 000 керек болуп атат, э? Бизге 350 000 керек. Жана Автогам деген дарысы, бир ампуласы 6,5 миң сомдон турат. Бизге ошондо где-то бир жок дегенде беш ампула алып беришим керек күнүнө. Ошол менен айыгып кетет деп атам да, гарантия бар экенби? Шанс барбы? Врачтар эмне деп атат? Врачтар жакшы сөз айткан жок, чын айтсам, ачык айтсам. Ал 350 сом менен буга только дарысына эле кетет экен же операция болобу? Уколун эле сайышат, ошо укол башында алып бергенбиз биз. Эң биринчи ооруп калганда врачтар айтты, балаңар остановка сердца болуп атат, балаңар уже жашабайт деди да. Анан биз чыйпылыктап эле эмнеге ушинтип калат деп эметсек эле, бир дарыны айтты, моуну алып келе калсаңар, сайып көрөбүз деп. Анан акчаны аябай издебеген жерибиз калган жок, эптеп таап ошол дарыны алып бердик, Актагам деген дарыны. Анда 200 000ге алып бердик биз ошол маалда. Азыраак эле койду да, ошону алып бергенде ошондо бул кичине эметти, өзүнө келди да. Аябай эле Жардам берип турду, э? Анан андан кийин дагы жазып берди, бирок биз алып бере алган жокпуз да кийинкисинчи. Анан өткөндө мынакей бир жума болуп калды, врачка кирип, заведующий, жалдын заведующийине кирсем, мен кыйнабайм силерди, алгыла деп айтпайм деди да. Мен көрүп турам, силер кыйналып атасыңар. В принципе, балаңар деле азыр ал дарыга эле прям нуждающий болгон жок деди да. Если колуңардан келсе, алдырып сайсаңар болот деди. Анан мен Алдыга жылыш болот деди. Анан мен ошол аракет кылайын деп, отура бербей деп, ошол эметкем да, сизге кайрылгам. Эми ошол акча чогулуп калса, ошол уколун алып берип, бир жумага жаткызам да жал больницагачы. Азыр биз азыр дагы могу видеого жазам немеңиздичи, эл сомуңузду, картаңызды киргизем да. Азыр дагы жардам болушу мүмкүн. Азыр мечиттер жабык да, элдер орозо битирди, каяка беришин билбей жүргөндөр дагы бар да. Мага көп кайрылышат, ушу муктаждарды таап бербейсиңби. Азыр мына жигиттер да ошондой болуп келди. Берсеңиз, 20 000 сом акча алып келди бул жигит. Кабыл алып калса, ошо менен 100 000 чогулду мына, кудай буюрса. Кудай буюрса, ооба. Эми ушинтип эптеп чогултуп сиз айткан сумманы, кудай буюрса, могу наристени алып калганга аракет кылалы. Элибиз деле жардам берип болуш керек. Ушунча жардам берип туруп, кудайга шүгүр, элден айланса болот. Ушу аппараттарын айта кетейин, ушу карапайым кыргыз элинен башка эч ким жардам бербейт экен. Ачык айтканда, мен депутаттарга чейин кайрылдым, кат жаздым. Ошо аппарат 1 миллион турат да ушул аппаратчы. Мен да муну ошо жана айтып аткан, биздей болгон аппаратта жаткан ошо эне бизди көрүп, ушул алып, арзаныраак кылып Москвадан алдыртып берди да. Муну да элден акча сурап, тууган туушкандардан сурап атып алдык ушуну. Кимдерден жардам сурадыңыз, кандай жардам беришти? Биз эч кимден жардам алган жокпуз. Эмеден, эмеден, Минздравтан, чоңдордон эч кимден алган жокпуз жардам. Жардам сурадыңар бирок? Сурадык, бирок эч ким Эч ким жардам берген жок. Өткөндө эле ушул боюнча мына Минздравка кайрылгам. Ушу жок дегенде, могу расходниктерди бизге эметип берип турсунчу десек дагы, эчтеке карабай коюшту да. Өткөндө мен келгенге чейин могу фильтрге дагы акча жок болуп калган экен силерде. Ооба, бизде азыр күнүнө 3000 сомдон кетет. Мен сиздерге азыр көрсөтөм, мен алган элден баягы чогулган акчаны мен сразу эле баягы запаста алып алам да. Азыр биякта турсуңуз. Жок, эми аны көргөзбөй эле коюңуз, келиңиз. Могу, кыскасы, биз дагы аракетти токтотпойбуз. Кудай буюрса, могу акчаны чогултканга аракет кылабыз. Кудайдан тилейбиз, дуба кылабыз, ушул баланы ден соолугу оңдолуп, бутуна туруп кетсин деп. Азыр, эжеке, мен мындай да, азык түлүк таратып жүргөмүн элдергечи. Мен азык түлүк таратканды токтоттум да, себеби мына жолдор ачылды, кичине шарт пайда болду да. Меники биринчи план ушул бала болуп атат азырчы. Канча акча болсо, ошонун баардыгын ушул жака алып кетиш керек да. Кыскасы, могу баланы бутка тургузуш керек. Наристе булчу. Соолуна тиет элеңер ушул баланы. Ушул баланы биринчи планга койдум. Кудай буюрса, ким жардам берем деген болсо, ошол жака келебиз. Сиз айткан ошол 350 000ди мүмкүн болушунча тез топтогонго аракет кылалы. Анан сиздер дагы ошол врачтар менен сүйлөшкөндү токтотпой, сүйлөшүп, баланы алдыга жылдырганга аракет кыла бериңиздер, макулбу? Кудай буюрса. Жакшы айтпай атпайбы такыр. Эми Эчтеке. Кудай колдосун эми, кудай колдосун. Кудайга эле жалынып атам азырчы. Ооба, дуба кылып турабыз. Кыргыз эли мындан көргөндөр дагы бүт мага дагы жазып атат, ушул балага кандай кылып жардам берсек болот деп. Мен сиздин эле номериңизди жазып койгом тиякачы, ошол жака сала бергиле салчыларды депчи. Мен өзүм дагы көп бошой албай, ар жактарда жүрүп калып, сенден берип берсемби дегендер болуп атат. Өзүнө эле чалгыла, өзүнө эле кайрылгыла. Чалып атышабы негизи? Чалып атышат. Ооба, ошол бул жигиттер дагы кечээден бери сизге келебиз деп, бүгүн жолугуп келдик. Берип атышат, көз көрүп атышат. Мен көбүн чакырып атам, үйгө эле келип көрүнүп коер балам депчи. Ооба, ошол эми кудайдан тиленели, бутуна туруп кетсин аман эсен. Биз дагы ошол акчаны чогултканга аракет кылабыз. Ыйлабаңыз, кудай буюрса, ниетти жакшы кылып коелу, үмүт кылып, кудайдан гана сурайлы. Эми мына ушул риякорлукту, рияны жок кыла турган дары бул эмне? Бул, урматтуу бир тууган, ыклас. Момун мусулман пенде чын ыкыласынан тайбай турган чакта рия коркунучунан, риякорлуктун туткунунан өзүн алыс кармаган абалда болот. Эгерде бир адамдын ыкыласы толуп ташып турса, ыкыласында кемчилик жок болсо, анда бул адамда риякорлук, рия деген нерсе табылынбайт. Демек, ошол ыкылас азайса, рия көбөйүп, рия жок болуп, ыкылас көбөйсө, рия азайып кетет деген, урматтуу бир тууган, мына ушундай маселе. Алланын сүйүктүү олияларынын, пенделеринин бири Абулейса Самарканди деген улуу адам мындай дейт: Алланын ыраазылыгынан башка максаттар үчүн ибадат кылган адам. Өзүнүн алтын күмүш салган баштыкчасына майда шагыл таштар салып алгандай эле дейт. Сырттан караган адамдар: «Ой, мунун баштыгы толтура алтын күмүш таш экен», — деп ойлойт. А бирок ичинде кум шагыл. Базарга бара турган болсо, бирөөдөн бир мал сатып алайын десе, ага эч ким малын бербейт. Анткени анын куржунундагы, жанагы кисесиндеги, анын баштыгындагылары алтын менен күмүш эмес, ал таш эле. Болгону элге көрсөткүсү келип, «Менде алтыным дагы бар, күмүшүм бар» дегендей болот дейт. Ошол сыяктуу кээ бир адамдар бар, курсагы ач, бирок мойлоосун жанагыдай куйрукту май менен майлап алып, «Эми эле палоо жеп чыктым элем» деп айтканга окшогон адамдар да, урматтуу бир тууган. Ошон үчүн акыретке барганда куржунубуздагы алтын күмүшүбүз таш болуп калбасын десек, анда бүгүндөн баштап, бүгүн эмес, азыртан баштап, азыр эмес, мына ушул турган учурубуздан, мүнөттөн, секундтан баштап келгиле, урматтуу менин бир туугандарым, апалар, эжелер, карындаштар, аталар, угуп турган интернет булактарынан, телевизордон, башка жерден бир туугандарым, ниетибизди оңдойлук. Ар бир кылган ишибизде ошол Кудайдын ыраазылыгы үчүн дегенди жүрөккө киргизгенге, урматтуу бир туугандарым, аракет кылалык. Чын ыкылассыз, ыкыласы жок аткарылган амал ибадаттар адамга бул дүйнөдө пайдасыз жүк сыяктуу болсо, акыретте анын оор азапка дуушар болушуна себепкер болот. Эгерде бир адам амал кылса, ошол амалында ыкыласы жок болсо, ал риякорлук, кожо көрсүн болсо, анда бул амал жөн эле убакыт кетирүү, жөн эле ачка калуу, жөн эле тыйынды ысырап кылуу сыяктуу бекер болот да, кыяматка барганда бул адам ушул нерселерине, урматтуу бир тууганым, күнөөкөр болот. Жөн эле бош калып кетпейт, балким ошол нерсеге күнөөкөр болот. Болбосо намаздын сообу жок, орозонун сообу жок, зекетинин сообу жок. Анткени бул адам ниетинде Кудайдын ыраазылыгы үчүн эмес, балким башка нерсе үчүн кылгандай бир маселе.